Сен мени эфирге уруп турсаң эле. Чындатып туруп. Эфирге чыгасыз да. Мына кимди колдоп жүрөсүз? Мен Жогорку Кеңештин эки жолку депутаты Садыр Жапаровду колдоп жүрөмүн. Онуңуз өтпөйт. Көрөбүз. Майли, өттү дейли, а? Анан сиз, Аркабаев, Баткен облусунун губернаторун сурайсыз да Садырдан, туурабы? Эч качан кызмат сурабаймын. Жок, ишсиз калсаңыз, дагы ушинтип жүрө бересизби? Мен ишим бар. Жок, майли. Азыр бийликке бир белекке жетишейин деп атат да адамдар. Мен бийлик үчүн чуркабайм, мен Кыргызстан үчүн чуркаймын. Жок, майли, Кыргызстан үчүн чуркадыңыз сиз. Баары бир Садыр Жапаровдун командасы ишке барат да, туурабы? Ал определенный адамдарды жумушка коет. Кыргызстанда иштеш керек да, ал эми бүт 6 миллион адамды сразу иш менен камсыз кыла албайт да, туурабы? Бул Туура. президенттин иши. Анан сизге кайсы ишти сунуш кылат? Мага иш сунуш кылган жок, мен өзүм ишим бар. Мен иш үчүн Садырга чуркаган жерим жок. Мен биринчи кезекте Садыр татыктуу экендиги үчүн и Кыргызстандын келечеги үчүн, ал таза кызмат кылаарына ишенип туруп чуркап жүрөмүн. Майли, хорошо. Садыр канча берди? Садыр берген жок, мен Садырга аялым экөөбүз пенсиябыздан 40 000 сом колдоо көрсөтөбүз шайлоо фондусуна. Кийин Садыр вдруг президент болгондон кийин сиз иш сурабайсыз, а? Мен иш сурабаймын. Болду.